кегеткен күндөр сен үчүн үзгөн күндөр. Кыргыз шоу дүйнөсүндө көчө акыны деген ысым менен таанылып, айрыкча жаштардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон ырчы жигит Баястан жөнүндө билгиңиз келип жүргөн болсо, анда таанышып алыңыз. Баястан Ботоканов 1993 жылы 4 июнда Балыкчы шаарында төрөлгөн. Бою 176 сантиметр. Билими Кыргыз Орус-Славян университетинин медициналык факультетинин 2 курсунда окуйт. Үй бүлөдө 2 бир тууганын кичүүсү. Сизден буга чейин биз көчө акыны деген ысымда таанычып, бирок көчө акын деген илгери кичинекей болчумун, азыр кичине өстүк, Баястан деген ат менен эле чыга бердим го. Баястан деген атты өзүнчө эле мындай башка кишиге орноштурса болот да. А көчө акын деген кичинекей илгери көчөдө окуган рэпти, фристайл там. Эми көчө деген мындай детствого салыштырса болот да, балалыкка. А Баястан уже чоң. Рэпке кантип кызыгып калдыңыз эле? Эмне үчүн дал ушул рэп жаатын тандап алдыңыз? Рэпке мен кызыккан эмесмин, рэп мага өзү келген деп ойлойм. Бул рэп деген өзүнчө бир искусство. 24 саат 7 күн жүрөм ушул рэп менен. Жанымда бүт стиль, бүт ойлорумдун баары рэпке берилген деп ойлойм. Сизди алгачкы жолу көрөрмандарыңыз мен сени көргөндө болом кубанычта деген аталыштагы ыр менен таанып калдым. Мен сени көргөндө болом кубанычта, мен сени менен жүргөндө болом кызыкта, бүгүн сени күтүп орунда жарып чыгыста, күндө болчу менин жанымда. Мына ошол ырыңыз чыкканда кандай сезимдер болду эле? Мен деген аны ал ырды 3 жыл мурун чыгардым болуш керекмин. Аябай сүйүнгөн болчумун, мен дагы бирдеме кыла алат экен деп. Ошондуктан ал дагы биринчи кадам болду, андан ары толтура кадамдарды тыштап кете бердим. Негизи баягы эми сиздин ырыңыз баягы рэп жаатында болгондон кийин ата энеңиз ырыңызды угуп сындайбы же кандай? Сындабайт, эч каршы болбойт ата энем. Анткени мен папам, атам деп койсок болот. Мен рэпимди угат аябай көп. Өзү дагы кээ бирде машинада отуруп ырларымды жаздырып дискке мен кошо ырдап отура берет кээ бирде. Бекбурбиевдин математика деген ырында ырдап жүрөсүз. Бирөө мисалы ошол бирөөдөн ырын ырдаткандан мурун уруксат сурайсызбы? Эми анын мага Замир мырза өзү сунуштаган. Замир мырза анын чечти болуш керек Бекбай экен менен. Мен эч такыр сүйлөшө элекмин аны. Бул көбүнчө бир окуяны баяндап бардайсыз да. Буга чейин чын эле ошол эми карап көрсөк көбүнчө сүйүү жаатына басым жасайсыз дегендей. Ушул убакка чейин болду эле баягы жүрөгүңүздү арнап ошол кызга? Ооба, аябай көп кыз болгон, бирок бир кызым аябай сүйчүмүн, ошо кызга 3 жыр арнагам. Ал элге татыктуу, эркелеп, керексиң мага жана сүйүүңдү суранам деген ыр. Эгер сыр болбосо, ал кыз менен эмне үчүн сүйлөшпөй калдыңыз? Сыр болбосо сыр болуп эле калтыралы, андан көрө айтпай эле койдум, бирок сүйлөшпөй калганбыз. Негизи сиздин табитиңиздеги кыздар кандай? Иш дүйнөсү сулуу болсо мага ошол эле жетишет деп койсок болот. Сизге кандай кыздар таптакыр жакпайт? Кыргыздыкка келишпеген, мындай ачылып кыска шортик дегендер бар го, ушундай кийгендер аябай жакпайт. Кыз менен жигиттин ортосундагы достукка ишенесизби? Ишенем, аябай көп дос кыздарым бар, мен жүзсөм болчу, жүз дос кыз болсо аябай сонун да. Баястан кичинекей кезинде мектепте кандай окуучу болгон? Баястан мен деген аябай деле көп жакшы окуй берген эмесмин, бирок аракеттенген, баскетбол ойночумун. Физкультура жактан аябай колумду салдым десем болот. Бегиш экөөбүз дайыма дуэт ырдагандыктан бизди алмаштырып алгандар көп эле кездешет. Биз андайга көнүп көңүлдөнүп урбай калдык дейт каарманыбыз. Аябай көп болот. Бегишке келип көчө акынысыңбы дейт. Кээ бирде мага келип калат кыздар чуркап сүйүнүшүп, аябай автограф бергиле Бегиш деп. Мен Бегиш эмес, мен көчө акын болом десем дейт. Көп жерлерде Бегиш сизди жакын досум деп тааныштырып жүрөт да. Эгер кантип таанышып калдыңар эле Бегиш менен? Бегиш менен 2 жыл мурун
ал деген Клик-Клак деген студияда рэпер болчу. А мен деген Connection Pro деген студия болчу. Бир-бирисин ырлары стугуп, аябай жагып бир-бириске танышып, бир-бириске сунуштап, ыр жазар ал деп. Аябай көп ырлар жараткамбыз, ошондуктан доста болуп алабыз. Качан эргүү керек экен деп күтүп отура албайм. Мен дайыма аракеттин үстүндөмүн деп билдирди ырчы. Эми илхомду мен деле күтө бербейм. Илхом деген 5 жылда бир келип калса дагы анан күтүп отурсаң да анча болбогот. Ошон үчүн өзүмдү тренировка кылгам. Ошондуктан бир минус туксам сөздөрдү отуруп алып жаза берем. Кыздарга абдан жакынмын. Ошондуктан сүйүү туралы ордогандан рахат алам деген каарманыбыз мындан кийин да бул темада ырларды жарата берерин айтат. Ырларым аябай көп, бирок сүйүү жөнүндө жазган аябай жакшы көрөм. Кыздарды аябай жакшы көрөм. Жүрөгүм аябай чоң, ошондуктан көбүнчө кыздарды жүрөгүмө баткыра берем. Ошондуктан көбүнчө ырларды жазам сүйүү жөнүндө. А негизи эле ушул убакка чейин өзүңүзгө карай кандай сындарды уктуңуз эле? Сындар аябай көп болгон. Мындай рэперлерден ич күйгөндөн дис деген аталган немелер бар. Бири-бирин рэперлер жамандайт да. Аларга баары бир мага көңүл бурбай эле астыга жылып кете берем. Сынашса да. Социалдык сайттарда сизди Көч акыны катары таанып, сүйүүсүн билдирген кыздар барбы? Мактанбайм, бирок акырындан көбөйүп келатат деп ойлойм. Азыркы учурда алга койгон пландарыңыз кандай? Келечекте аябай көп стилдер да жаралат жакында. Азыр хип-хопто трэп деген стиль жаралды. Ошо трэп деген стилге мен кишине берилейин деп атам. Ошондуктан ошо жаңы стилге кудай берсе жакында өтөбүз. Угармандар жакында кубанычтуу болушат болуш керек деп ойлойм. Көпчүлүк сыяктуу ырдоо менин хоббим эмес, тандап алган кесибим. Келечекте дарыгерликти да, рэпти да бирдей алып кетем дейт Баястан. Жана эле айта кетпедимби, 24 саат 7 күн жанымда рэп. Ошондуктан мен деген өлүгүнгө чейин эле рэп жанымда болот деп ойлойм. Эч качан алмаштырбайм. Рэп ырдап жан бакканым болобу? Албетте болот. Биз кудай буюрса Бегиш экөөбүз өзүнчө бир проектпиз. Кудай буюрса акырындан акча жагынан деле таап келип атабыз. Ар кандай концерттерди коебуз. Жума күнү биз фристайл деген батлдардан анча мынча акча келип калат. Анан корпоративдерде ырдайбыз. Негизи тойлорго чакыруу болобу? Болот, албетте болот. Жайкы убагында аябай көп болот. Рахмат Баястан, сизге атайын убактыңызды бөлүп, кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Сизге рахмат. Чыгармачылыгыңызга ийгиликтер каалайбыз. Чоң рахмат. Учкан чымчыктай ар дайым бийик бол күндө жанга жарык жылдызай жүрөктү ойноп кыйнаган укуяны укту кыргызсан менде болгон жомокту калабаймын баш